Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн айтылуу Араван жергесинен сиздерге салам айтабыз. Аравандан чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта, туугандар, биз бүгүн Саматтын үйүнө келдик. Саматтан ушул күрөң ат чыгат экен, сиздерге маалыматын берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Мына жоон жолпусунан келген атты өзүңүздөр көрүп, байкап турасыздар. Кандай ат болду, Самат маалыматты берет. Жалпыңыздардын туткан орозоңуздар кабыл болсун. Мына атты көрүп, байкап турасыздар. Самат, ассалому алейкум. Расул аке, келин, салам алейкум. Кандайсыз, экен? Саламат, жакшы, иштер жакшы, орозолор менен, Самат. Рахмат, ака, бирге болсун. Кандайсыз? Жакшы, иштер жакшы. Аттын жоон жолпусу жакшысы келген окшойт, а? Бүгүн, ака, жакшы нерсе келди. Бул аттын эми маалыматын берчи. Өтө жоон жолпусунан келген күрөң түстөгү ат экен, э? Бул, ака, бүгүн шоколад цвет экен эле, ака. Шоколад цвети. Бул ат Аттын эми өзүң маалыматын берем, бою канча чыгат, жашы канчада деги эле. Расул ака, бунун жашы 3 жаш болду, ака. Э, бул быштуу болгону? Бышты, ооба. Анан 3 жаш, бышты. Боюну мен 1,61 тарттым, ака. 61 тартып койдуң. 60ка гарантия. 60ка жооп бересиң. Жооп беребиз. Анан ат жакшы тарбияда, ака, атчы. Тарбияны көргөн. Тарбияны көргөн. Ат эми үчөөсү көрүнүп турат, ака. Төрт казыгы таза, а? Ооба. Наракка буруп койсоң, наракка. Мына казыктарын көрүңүздөр. 60ка өлчөп ала берет алган адам. Расул ака, дарызы жарылган атчы. Жүрөгү өтө ток аттычы. Курчатпы? Э, курчтугу вообще тез, ака. Курч. Курч өтө тез. Азыр породасы кандай мунун? Породасын точно билбейбиз, ака, дагычы. Не деп келди эми? Россияда эми бул аттын. Россия, орус жылкысы. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Үстүлөрү көрүнүп турат, Расул ака. Мына. Анан Жамбашта да эт көп экен, э, мына чаткактарда кең. Ич ишик эмелери жок, а? Кышта чабылган бул. Улакка чабылганбы? Кышта жолу топко салынган. Эми топко в общем катты барат, ака. Катуу барабы? Ооба. Себеп айткан себеби, жакшы бир дыйкан акамдан алдым. Дыйкандардан келди. Ооба, бунун хозяин ака 1 жашардан бери богат экен. Кол балабы? Ооба, өзү Бишкекте иш кылат экен, ака. Бишкекте иш кылып, бир место алыптыр да. Место алып туруп, зарыккандан сатты да анан мунучу. Акча керек. Акча керек. Азыр мына тишини көрсөтөбү экен бул? Тишини Кличка койдуң, койбодуңбу? Көрсөтүп коебуз. Мен тишини тапканмын полныйчу. Ошол видеону кошуп коебуз. Кличка койдуң, койбодуңбу? Кличка Сникерс деп койдум. Сникерс. Сникерс. Нарактарга буруп койсоң, эми бир тездигин көрсөтсөң, анан уруулары жайында экен, э? Жайда, ака, бар. Эки жака бирдей. Э, мына жерде зым бар экен, эме болуп калдыбы? Вообще тез, ака, булчу. Тезби? Скоросту көрбөйлүбү анда? Мынакей, Сникерс деген бышты чыгат экен, туугандар. Сникерсти байкап, байкаңыздар. Ака, в общем тез. Жылоо менен, мына жылоолорун дагы көрүп турасыздар. Эт жаныбар. Өзүңүздөр көрүп байкагандай эле, мына аттын тездигин көрүңүздөр, жылоолорун көрүп турасыздар. Быштынын болгону бышты деди. Суогай жакшы, сындуу, күчтүү өспүрүм издегендерге Самат менен байланыша бересиздер. Чабасыңбы, Самат? Кандай кылабыз эми? Койгончо акырдатып кое берем. Эми акырынлап калып, токтоп тура бер анда, кийин акырында кое берсең. Баасына эле токтолойлучу, баасын канча дейсиң, Самат? Расул ака, баасы, ака. Сникерстин баасы канча? Ат көтөрө турган кылып эле коем, ака. Аттын өзүнө жараша элеби? Ооба, 4300 долларга коем. 4300 доллар. Эми, ака, азыр көрүп атасыз, 2 жашардан эле базарларда көрүп атасыз. Атка ылайык эле, ака, кудай кааласа. Аттын өзүнө карап эле койдум дегин. Ооба, жакыны 4300, ака. Жакыны 4300. Кызыккандар болсо, экранда көрүп турган. +996 708 менен 36 13 36 номери менен байланышасыздар. Эми биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз, туугандар. Атты көрдүңүздөр, лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар. Мына акырында бир чаап көрсөтөм деди, чаап. Мынакей, туугандар, ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылсын. Сникерсти колдон чыгарбаңыздар.